10 октябрь күнү 50-дөн ашык өспүрүм номер 30-чи мектептин имаратына бастырып кирип, окуучуларды сабап кетишти. Но в глазах была дикость и вот такая вот непонятная вот эта вот злоба вот с такими остервененными глазами, они выскакивали и били своих этими же палками. Вот знаете, вот 5 минут даже не прошло, вот видите? 2 минуты им хватило вот это всё сделать. Балдардын колдорунда таш, таяк, союлдар болгон. Жаңжалдан мугалимдер жабыркап, имараттын терезелери талкаланды. Бул балдар олимпиадалык резерв мектебинин окуучулары. Бир ай мурун аталган эки мектептин балдары мушташып, 3 окуучу бычак чеген. Вот видите, вот здесь вот оно, вот здесь вот за периметр. Мектептеги ар бир баланын кыймылын биз монитордон карап турабыз. Эгер бир канча балдар чогулуп же урушуп жатканын көрсөк, мен же менин шеригим дароо барат. Ал окуя дарбазанын артында бактар арасында болуп жатат. Бул жер мектептин аймагына кирбейт, анын үстүнө окуя кечинде болгондуктан караңгыдан көрүнгөн эмес. Биздин балдар гана күнөөлүү дейин десем, ал окуу жайдын балдары өзлөрү келип жатышпайбы? Бизде тартип күчтүү. Мен бир да баланы тентек деп айта албайм. Биздин балдардын спортсмендердин негизи өзү биринчи эч мен эч кимге тийишпейт. А эгерде кимде ким бирөө буларга тийишкен болсо, булар сөзсүз түрдө бири бирине болушат. Бычак чегендердин бири күрөш боюнча Кыргызстандын чемпиону. Спорт мектебинин 10 класста окуучусу улуттук хирургия борборунда дарланып жатканда бизге буларды айтып берген. Биздин балдар интернет клубта отурганчы. Шериктерибизчи. Анан ошо 3 шеригибиз бизге чалып чакырган жакта балдар тийишти, мындай кыжылдашып атаган. Биз барганыбызда жогулуп. Анан барганда ушундай тилер бычак сай алып ушу качып кетти. Көрбөй калгалар эмне дейт мына. Мектеп бригетчилик деп айтып кала туугасыңбы? Ошондой барбы силер мектебинде? Жок эч. Бар эми кичинекичинен барды. Мисалы менин балам кечөөлө реанимациядан чыкты. 5 күн мисалы реанимацияда жатты. Балдар бычак жеп мондай эмеде жатат. Бирөө да басып келип мындай эме кылган жок да. Бул шаардагы спорт мектептин окуучулары катышкан биринчи жаңжал эмес. Ушундай эле мушташтар 2010-2011 жылдарда катталган. Ошо бизди көбүнчө эле мурунку илгерки инкуб деп аталып калат да, инкуб ушундай бандитти азыркы мезгилде кадимкидей өзгөрүп калганда биякчы негизи. Жакшы балдар чыгат бияктан, көп спорттон жетишкендикке жетишет көп мындай. Болбогон бир кымындай нерсе үчүн биз аябай ичи сашып атабыз. Бүт окуу жайын анан ушу муну ошол жерде окуп бүткөн балдардын баарын биз сборный командага биякта бүткөндөн кийин таптап ошого өткөзүп беребиз. Мастер спортта кылып, мастерден өйдөрөк кылып, анан кийин алар дальше алып кетет жанагы. Ал андай нерсе любой мектепте деле бар, мисалы башка мектепте деле. Просто могу акыркы иши менен эле аябай ырбап кетти да мындайчы. Анан баягы эле спорт школу. Окуяны териштирүү үчүн өкмөт комиссия түзүп, олимпиадалык резерв мектебинде окуу 9 ноябрга чейин токтотулду. Келечекте өлкө намысын талашып, Кыргызстандын желегин желбиретчү жаш спортчулардын мындай жоруктары байма-бай катталууда. Мугалимдерди, ата-энелерди көз келбеген эң баштар кимден үлгү алып, кандай түшүнүк менен тарбияланып жатышат? Спорт менен машыккан жаштар ушул тармакта ийгилик жаратам деп максат кылат. Спорт клубтун жалдама балдары келди. Булар кылмышка барып эле атат, ошто болуп эле атат. Бирок айрым учурда ар кандай себептерден криминалга аралашып же кимдир бирөөгө курал болушуда. Саясатта бул мындай эме да, эсилчө менин артымда мынча бала бар, көрүп атасың деген сыяктуу бир эмеде да баягы колдонушат да. Жалпы спортчуларга көлөкө түшүргөн жоон билектер кимдер? Кыргызстанда саясатчылар, акчалуу ишкерлер спортчуларды өз кызыкчылыгына кантип пайдаланат? Азаттык Плюс бүгүнкү чыгарылышында жаш спортчулар чөйрөсүнүн күнгөй тескейин көрсөтөт.
Ош шаарында бейрасмий маалыматтар боюнча 60га чукул спорт зал болсо, анын 32си гана уруксат кагазы негизинде иштейт. Спорт залдарда машыккан балдардын саны 6000ге жакын. 6000 спортчунун ичинен 2015 жылдын 10 айында Азия оюндарында 2 алтын, 1 күмүш жана 3 коло медаль алынган. Окуя ушул жылдын 9 апрелинде кечки саат 9:00 болгон. Чымыр денелүү балдар куруунун дарбазасынан ашып түшкөн. Не болду өзү? Окуя кандай болду окуяны? Окуя жөнүндө айтып берсеңиз. Окуя жөнүндө биз ысык тамак тартылды. Аны ичип атканда эле Абла Капартон кызы кыйкырып калды. Атам үйдөн 100 бала дарбазадан ашып кирип атат. Деп айткан болуп, эл Астанага жеткенде кирип, тастарконусун төбөлөп, 100 бала эшигин талкалап кирип эле уруп деп, алардагы мен билгенден бар жоктор тытырып кеттим мына мага окшоп. Анан каякка кеттим, эмне болду, азыр мен билбей калдым. Мен дагы азыр белдерде травма алдым, азыр түшүнүк кат жазып, азыр бес мотордон азыр өзүм өткөнө кетип атам. Ошол дарбазадан ашып түшүп анан кол салышкан апрелдин 9-унда го дейм 2015 жылы 100ге жакын бала ушул жерден ашып түшкөн дарбаза бек болчу анан кызым тамак жасап аткан кухняда чыңырып калды ай бир 100 бала ашып түшүп атат ата деп аңчы болбой чыктык чында 100 бала кирип келди анан кийин башаламан кыла баштады. Мурда милиция тармагында иштеген Абдылда Капаров окуяга спорт клубтардын балдарынын тиешеси бар деп эсептейт. Анын айтымында шаарда мындай шектүү топтордун жоосунсуз жоруктары кадимки эле көрүнүшкө айланган. Бизде эми Ошто бизге жаңылык болбой калды. Уюшулган бандиттик багыттагы спорт клубтун жалдама балдары келди. Булар кылмышка барып эле атат, Ошто болуп эле атат. Шаардык милиция окуя боюнча кылмыш ишин козгогон эмес. Ошондой эле милиция спорт клубтардын эч бир кылмыштарга тиешеси жок экенин ишендирет. Абдылда Капаровдун арызы боюнча ал жерге бизге чакыруу келгенден кийин барган милициялар талкаланды, сынды, идиш аяк, анда дарбазаны талкаланды деди. Биздин тергөө тобу бар туруп эч кандай талкаланган бир баягы чачылган, баягы сынган фактылар да аныкталган жок. Өтө өзгөчө оор кылмышкерлерди кармабай турган ошол атайын багыттагы отряд ошол отрядка алып атабыз. Азыр бизде ошол клубтан көп балдар, жигиттер иштеп атат. Эч кандай эми өзүңөр билесиңер, бул эгер кылмышкер болсо бизге милицияга алынбайт. А эгер милицияга алынгандан кийин ал кылмышка барса өзүңөр белгилүү болгондой өтө жоопкерчилиги күчтүү болот. Кыргызстанда спорт чөйрөсүн саясий максаттарга пайдалануу кадыресе көрүнүшкө айланды. Саясатка аттанган ири ишкерлер спорт залдарды ачып, ага жаштарды тартып, жоон билектердин армиясын көбөйтүүгө аракет кылышат. Ушул түштүк тарапта мисалы саясатчылардын жана бизнесмендердин айланасында бир спортсмендер топтоп, ошолор менен ошолорду спорт клубтарды ачып, анан ошого жараша булар спортсмендерге алар баягы спортто канчалык деңгээлде бир жыйынтык көргөзүп атканына карабайт көп элечи. Көбүнчө мындай чоңураак жана панкратионго катышкан мисалы дене башы чоң, мындай здоровый мындай балдарга көбүрөөк басым жасалат да мындайчы. Саясатта бул мындай эме да, эсиң чоң менин артымда мынча бала бар, көрүп атасың деген сыяктуу бир эмеде да баягы колдонушат да. Жогоруда айтылып өткөндөй, спорт залдарды ачуу аркылуу өз таасирин күчтөндүрүү жагынан өзгөчөлөнгөн күчтөр айрыкча Ошто көбүрөөк. Түштүк аймагынан чыккан бир топ саясатчынын тымызын каржылап турган спорт клубтары бар. Учурда Ошто таасирдүү болуп турган Ички иштер министрлигинин Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкы башкармалыгынын башчысы Сүйүн Өмүрзаковдун Мухаммед Умар залы. Калаадагы ага таандык 3-4 залдын ар биринде кеминде 300-400 бала машыгат. Аталган залдын жетекчиси Сүйүн Өмүрзаковдун энеси Улукбек Өмүрзаков агасы экөөнө таандык залдардын спорттон башка максаты жок деп ишендирди. Менин мисалы бул ушундай фактылар көп эле болду. Мисалы кечээ өзүмүн жакын бир кайыным деп коеюн, мисалы чүнүк болсун,
мынау Алмир датканын аркасына турса бир кара жип келтир. Алдын аркы номер жок деп. Анан паспортун бергиле деп. Биз Мухаммед Умар спорт клубунда сүйүүнүн балдарыбыз бизге бергиле. Биз паспорт текшерилет деп. Анан мен айтып, токтотодо мен жездеме звонок кылайын. Кимиз улук деп. Анан тимеле кой деп кетип калды. Алдык мага. Анан мен келип сурап айттым. Шундай болуп атты балдар контролдо. Сен биздин атыбызды бул билли бүгүн эле эмес. Биздин атыбызды жамандык өтүп. Эгер биз эле миллион долларга адам бир Мухаммед Умар балдары да кетти. Мен эле чыктым даже мага сиз үчүн журналистке муну алдылар шу. Мен даже миллион боюнча аэропорттон деп сиз катыштыңыз бар экен. Кандай кылабыз? Мен айттым. Биринчи Кудай турат деп. Биринчи Алла турат. Экинчи убакыт күттүрсөңөр биз ачабыз. Ачылат бул. Сезинде мамлекет бар чынбы? Ачылды. Эмне болду? Биз болбодук да чынбы? Милиция органдарынан чыккан генералдар бар, депутаттар бар, чоң бизнесмендер бар, таможняда иштегендер бар. Ар кандай себептер менен көчөдө чокуп урушуп кетиши мүмкүн. Мисалы үчүн менде деле андай усулчалар көп болот. Ошого окшогон учурларда ар ким өзүнүкүнө жан тартып калган учурлар болуп, анча-мынча тирешүүлөр болгон учурлар дагы болгон эмес. Андай нерселер болуп турат. Дүйшөн Төрөкулов Бир бол партиясынан депутаттыкка талапкер. Ошто Душка деген кайман аты менен таасирдүү адам экени айтылып жүрөт. Анын Ош шаарында жана Карасуу районунда Жаш Күч деп аталган спорт клубтары бар. Кээ бирки күндөр болгон эле саясий кырдаалдарда. Бири бунусу бул тарап болсо, бунусу бул тарап. Анандай малда ким көп киши чогултса ошонуку да. А бул деген сөз кимдин каражаты көп болсо ошол көп киши алып келген болот. Ошого окшогон күндөр болгон спортсмендердин арасында. И болуп турат дагы. А демек ушул спорт клубтарды ушул саясатка же бир ташыдан адамдар пайдаланат экен. Сөзсүз. Мисалы эртең сиз дагы саясатка баратасыз да. Сиз өзүңүздүн клубуңузду пайдаланасызбы? Мен өзүбүздүн спорт клубту балдар да ошондо. Мен прямо барып андай кылгыла, мындай кылгыла деп айтпайм. Ошто залдар көп. Бирок спонсорлор болуш керек. Спортсменге кичине акча жагынан каражат болуш. Аны ушул акча издеп анан башкаларга жардам берип коесуңар? Акча үчүн? Жок, жок, андай эмес бизде. Акча үчүн эмес, спортко эле берилет акча. Ошо соревнованияга, бактыга. Ким берет, ким каржылайт? Өзүбүздүн спонсорлор бар. Кандай спонсорлор бар? Спортсмен. Мисалы, сени ким каржылап, ким сени билдешке жиберет да? Дүшөн каз болот, Дүшөн телефон. Өзү да спортсмен. Соңор керек ошол бизге тээ жагынан, башка жагынан бизди карап каржылап берет. Бизден мамлекетке мындай жакшы кызмат кылган жигиттерден болсо дейбиз эми, мончолук депутат болбосун да. Жок, депутат болсоң деле болот эле. Болду. А өзүңө өзүңө иштегенге акча жетеби? Мисалы үй бүлөгө жардам бергенге? Жок, ага жетпейт. Анан эмне кыласың? Анан эртеп жашаш керек да, андан башка деле. Кантип иштеп табасың? Эми окуп атпайбыз, окуп ишке кирип. Кайсы иште иштейсиң башка, мындан башка? Мындан башка азыр окуйм, азыр студентмин. Окуу мүзөөнүн ишке киребиз. Ушундай спортивный эмеге спортзалдарга барган, спортивный телосложениядагы балдар молодобу? Көп барышабы? Көп барышат, стадионда деле бар. Көп да. Эмнеге барышат алар? Кандай билесиң? Билбейм. Алар деле максат чемпион болуш, спортсмен болуш. Бирок көп эмес го сен чемпиондорго деп. Көп эмес, бирок эми баары спортсмен болуш керек да, ден соолук чындап. Жана эле айтып кетпедимби? Кылмыштуу топтор дейт, кылмыштуу топтун мүчөлөрү дейт, башкалары дейт. Биз билебиз, бул положение дейт. Бар ошого окшогон балдар. Анча-мынча спорт залга келип калгандар дагы бар. Бул положение, бул башка андай мындай дегендер бар. Мен ич алары менен эч кандай маселе болуп, жакшы жаман айтышып, мындай түртүшүп дегендей болбоптур. Мен көпчүлүгү менен эле учурашам мындай. Обычный катардагы балдар катары эле. Айылдан келип, спортсмен келип, өзүнүн пешенетери менен кандай бир ийгиликтер жарата турган болсо, алар да өзү жарнамалайт. Бизге кошулсаң бир жылдын ичинде кымбат баалуу автоуна минесиң, үйлүү жайлуу болосуң, колуңда акча болот. Маршруткада жүргөн, таксиде жүргөндөн көрө булар тезирээк көнүп кетет экен да. Ошондой чөйрөлөргө биздин жаштар аралашып кетип атат. Биздин спорт клубтар өздөрүнүн миссиясын аткарбай калды десек болот да.
Оштогу серепчилер мындай шектүү спорт залдарда жаштардын катары калыңдап жатканына тынчсызданышат. Ушу спорт клубту ачкан адамдар өздөрү кимдер? Кыргыздын патриоту, таза жол менен байыган, карап көрсөк бүт эле уурулук жол менен, уру кески жол менен байыган олигархтар. Өздөрү криминалдык чөйрө менен кызматташкан адамдар. Бүт оштору спорт клубтары. Спорт клуб менен бүгүнкү күндө спорт клубтар өздөрүн коштун элинен карапайым кимисинен болсо сурасаңар болот. Бандит клубтун гана милдетин аткарып калды да. Ар кандай саясий окуяларда кайсы бир бийликтин же болбосо кайсы бир топтун жеке кызыкчылык үчүн күрөшүп, бийликке каршы айткандардын үйүн келип токмоктомой, баса калмай, коркутмай, үркүтмөй. Спорт менен машыккан жаштар ушул тармакта ийгилик жаратам деп максат кылат. Спорт клубтун жалдама балдары келди. Булар кылмышка барып эле атат, ошто болуп эле атат. Бирок айрым учурда ар кандай себептерден криминалга аралашып же кимдир бирөөгө курал болушуда. Саясатта бул мындай эме да. Эсиче менин артымда мынча бала бар, көрүп атасың деген сыяктуу бир эмеде да баягы колдонушат да. Жалпы спортчуларга көлөкө түшүргөн жоон билектер кимдер? Кыргызстанда саясатчылар, акчалуу ишкерлер спортчуларды өз кызыкчылыгына кантип пайдаланат? Азаттык Плюс бүгүнкү чыгарылышында жаш спортчулар чөйрөсүнүн күнгөй тескейин көрсөтөт. Президент Алмазбек Атамбаев акчалуу күчлөр тарабынан ачылган спорт клубтарында көбүнчө болочок криминалдар жана маселени кара күчкө салып чечүүгө багыт алган жаштар тарбияланып жатканын айтканы бар. Сегодня по большому сегодня есть большая проблема с воспитанию молодежи. Бүгүн деги эле жаштарды тарбиялоодо чоң көйгөй бар. Спорттук клубтардын көп болгону жакшы. Бирок бардык нерсе чени менен болуш керек да. Азыр канча спорт клуб бар? Аларды ким көзөмөлдөйт? Ичинде кимдер бар? Эмнеге машыгып жатат? Эч ким билбейт. Мындай маселе менен жергиликтүү бийликтен баштап жогорку бийликке чейин алек болуш керек. Ошондо жогорку жактарга туура маалымат жетип турат. Азыр кайсы бир саясий күчкө иштеген спорт клуб бар деп айтышат. Ал факт менен аныкталган жок. Президент дагы спорт залдар жөнүндө маселе айткан. Демек бизде бул тармакта чоң көйгөй бар. Өлкөдө карактоо ишкерлерден опузлап акча талап кылган кылмыштарда төбөсү көрүнгөн белгилүү спортчулардагы ат аталып калган учурлар арбын. Акыркы убакта спорттун эрежесиз эр уруш түрүн актаган жаштар арбады. Муну интернетте чымыр денелүү кыргыз балдарынын мычылдаша согушуп жаткан ар кандай мелдештерде тартылган видеолордун көптүгүнөн деле байкоо болот. Бул эрежесиз эр уруш федерациясына караган Байет спорт клубу. Мындайлардын айтымында бул клубтун артында эч бир саясатчы же ишкер турбайт. 2006 жылдан тарта өлкөдө эрежесиз эр уруштун Вале Туда версиясы жандана баштаган. Бул версияда кыргыз балбандары коңшу өлкөлөрдө жакшы эле ийгилик жаратып келатат. Чынында эле жетишпейт. Бирок биздин эрежеси эрт аймашта бул акчалуу деп айтсам болот. Анткени биз турнир өткөрсөк дагы ар дайым билет баасы, то есть билет сатылып, спонсорлорду чыгарып, биз дагы ошондой акцияларды өткөрүп, спонсорлорду тартканга аракет кылабыз, чтобы өзүнүн балдарынын может лечениясына, может витаминине жардам бергенге. Мындагы спортчулар мелдештерден сырткары жогорку кызмат адамдарына жан сакчы болуп каражат табышат. Биздин балдар, мисалы 9-чу отдел деп коет, биздин улуттук ГКМ-да ошол жакта биздин спортсмен балдар ошол жерде иштешет. Официально бул государствага иштеп, ошол жактан аяктан уже бөлүнүп госчиновниктерди кайтарганга ал ошол специально ошон үчүн түзүлгөн да. Ошол жакта иштешет кайтарып. Мен көбүнчөсүн билбейм, так айта албайм, бирок жүрүшөт биздин балдар ошо охранада. Анан эми айтууга дагы менин кулум жок. Азандан кечке чейин иштеген мигранттар түн бир окумда спорт залга жөнөштү.
залда машыктыруучу Айбек Мусаев 2012 жылдан бери Москва шаарында спорт клуб ачып, жердештерин спорт менен алектенүүгө шарт түзгөн. Ошол жигиттер основной убактысы жумушка кетет да. Жумуштан келет да 2 саат тренировка кылат. Анан ушунун арасынан мыктыларын тандап алып, биз кыргыздын желегин көтөрүп, постоянно турнирлерге чыгабыз, кыргыздын атын чыгарып же. Анан эч бир мындай криминальный чөйрөгө байланышкан эмес, эч бир диний агымдарга байланышкан эмес. Карапайым эле жөнөкөй элдин балдары. Москвада кыргыздар ачкан бир канча машыгуу залдары бар. Алардын башкы көйгөйү каржы ижара маселеси. Бул жерде машыккан жигиттердин көбү күндүз оор жумуштарда иштейт. Кээде залда машыккан акысын убагында төлөй албай кыйналышат. Спорт зал маселеси өтө кыйын. Жумасына 3 жолу кылабыз, анан бирөөсүнүн жумушу бар, бирөөсүнүн жумушу жок, бирөөсү айлык аз алат дегенде ошо минимальный кылып 2000 кылганбыз. Бул деген 2000 деген бул биздин кыргыздар үчүн эле да. Открылся через чирком, чирком, нож глубокий нокаут. Нокаут кылыш үчүн чү, бир тонна удардын кереги жок. Точно, чётко попадание керек. Орусияда мынтип өзү иштеп жүрүп спортко убакыт тапкандар дагы, спортту башка максатта пайдалангандар дагы бар. Жумуштан кийин залга келем, тренировка кылам. 12 саат иштейбиз, как положено. Эмне кылып жатасыз? Мен ушу ресторанда эле катар эле иштейм. Эми бар, келип 3 күн залга келип, чала спортсмен, чала чёрный болушуп жүрүшөт балдар. Аларга биз кошулбайбыз, аларды признавать этпейбиз, как спортсмена, как человека. Өзүбүздүн жашообуз ушул, келип жумуш, Москвага эмне келгенбиз? Жумушка келип, залга келебиз, өзүбүз правильный жизнь, образ жизни ведем. Түнкү 12:00 чамасында спортчулар эртеңки иш күнүнө даярданганга үйүнө жөнөшөт. Машыгыңыз бүттүбү? Машыгыңыз бүттүбү? Азыр эми кайда барасыз? Каякта алыс турасызбы? Канча саатта жетесиз? Бир саат, бир жарым саат. Кой, кеттик анда жүрүңүз. Эми Орусиянын мегаполисинен Баткендеги айылдардын бирине келели. Бул жерде да өз максатынан тайбай. Айыл шартында спорттун чыныгы миссиясын түшүнгөн жаштар аз эмес. Алар кандай гана кыйынчылыктар болбосун, көздөгөн максатын ишке ашырып келишет. Дүйнө чемпиону Азамат кезектеги мелдешке даярданып жатат. Спортто ийгиликке жетүү үчүн эң негизгиси каалоо күч болушу керек. Билбеген кишиге Баткендеги ушул залдан чыккан спортчулар дүйнөлүк мелдештерге катышып жатат десе ишенбесе керек. Шарт болгону жакшы, бирок шарт жок деп ойлоп отурганым да болбойт. Эми мисалы биз мына залда, ушул кичинекей залда 2 мастер спорта, 2 международный класс, 3 международный класс спортсмендер бар. Бизде не только мына подкачка эле эмес, бизде только результатка иштейбиз да. Андай подкачка залдар эми көп, чыныгында көп, бирок андай даражага жетишкендер аз болуп жатат. Баткендик Азамат Алымбек уулу пауэрлифтинг боюнча жаштар арасында дүйнө чемпиону. 5 жыл аралыгында 10 ашык өлкөлөрдө байгелүү орундарды алып келген. Ушул жылдын 9-июнь күнү Финляндиянын Сало шаарында өткөн белдеште 59 кг салмакта күч сынашып, чемпион болуудан сырткары дүйнөлүк 4 рекорд коюп, дүйнө спортчуларына жаңы чекитти белгилей алган. Өзү дүйнө рекорду 220 кг эле. Мен биринчи подходто эле 222,5 баштадым. Менин атаандашым 223-ти көтөргөндөн кийин экинчи подходто 236-ны койгон. 236-ны көтөргөндөн кийин атаандашым 230-га кирген болчу. Анан ал көтөрө албай калып, мен 240,5 кг көтөрүп, 3 дүйнө рекорду тяга упражнениясында, анан суммада, общий суммада дагы бир рекорд жараттым. Учурда Азаматты атасы Алымбек машыктырып келет. Бала күнүнөн спорт ишкозу Алымбек
10 жыл мурун өзү машыгуу үчүн ачкан спорт залында. Бүгүн минтип чемпион машыгып калаарын эч ойлогон эмес эле. Ошол кезде ушул спорт залды ачуу оңой болгон эмес. Мен тренер болом деген жок эле, бирок ошондон башталып кетти да бул нерсечи. Качан жыл салдыңыз бул? Бул 2004 жылы. Ушуну э? Буларды мисалы кайдан алдыңыз? Булар жакшы болуш керек. Эми буларды Бишкектен алып келдим. Өзүбүздөн тапкандарыбыз да бар. Чогултуп сатып алып, ушинтип топтодук да, эмесин айтканда. Ну, штангаларды, ещё бул көп нерсени оңго мындай более шарттуу кылып койгонбуз ещё. Биринчи баштаган убактагы кыйын эле. Азыр эми мына штангага эмелер бар, подставкалар бар, лёжа жим үчүн эмелер бар. Ошол дүйнө чемпионатына өтө катуу даярданган болчубуз. Ошол атам койгон планды ишке ашырдым да ошол соревнованияда. Өтө кубанычтуу болдум. 10 жылдан бери ушул максатыма жеттим. Дүйнө чемпиону болом деп көптөн бери максат коюп келе жатат элем. Алымбек Рахимов 49 жашка чейинки ардагерлер арасында 2 жолку дүйнө чемпиондугунда коло байыг отуп, эл аралык даражадагы спорт чебери болгон. Үй-бүлөдө Азамат иниси дагы спорттун бул түрү боюнча агасынан кем калбаган ийгиликтери бар. Баткен шаарындагы спортчулардын үй-бүлөсү эл аралык мелдештерге өз каражаты менен катышып келет. Ошентип балдарынын мындай ийгилигинен кийин Алымбек Рахимов эми Баткен шаарына заманбап чоң спорт салам деген кыялы ишке шаарына ишеними күчөдү. Бүгүнкү күндө жаш спортчулардын ар кандай шектүү топторго кошулуп кетсин алдын алуу кыйын болуп тургандай. Себеби криминалдык топтордун идеологиясы күн сайын күчөп, ал эми спорт тармагындагы каражат тартыштыгы жаштарды ар кандай жолдорго түртүүдө. Ошентсе да спорт бул күрөш, кыйынчылыктарды жеңүү, максаттар жеңил акча, башка кызыкчылыктардан өйдө туруп, спортчулардын күчү өлкө желегин көтөрүүгө гана багытталышы керек.